Manas birinci kitap. Assalamualaikum kardeşlerim. Sizden men kayradan Manas temасына ardalgan көрсөтүүнүн 3-чү чыгарылышында көрүшүп турганына чын диlimden кубанычтамын. Annemize Manastın ölümü жана 40 çoluğunun kırılışı айтып өткүз трагедия. Азыркы тил менен айтканда Шекспирдин талантына шайкеш трагедия. Эгерде элдин баатыры журттун айтканына көнбөй адилетсиз чабуулга аттанса, анда эл өзүнүн сүйүктүү каарманын да аябайт. Эпостун гуманисттик жыйынтыгы да мына ушунда. Илимий терминология менен айтканда, Манас эпосун баатырдык эпостун катарына кошот. Бул чындыкка туура келет. Ошондой болсо да, эпос караланча согуштук жүрүштөрдү гана баян тыңдап даңазалап чектелбейт. Эпос камтыган окуя турмуш өтө кеңири жана ар түрдүү. Ал кадимки тиричилик ырым-жырымдан баштап адамдын эл жер менен болгон татаал байланышына чейин сүрүттү. Аш, той, каада салт, айтор адам турмушуна тилегине, умтулуу максатына тиешелүү окуялардан сүрөттөлбөй калган эч нерсе жоктой. Башкасын айтпаганда деле көкөтөдүн ашында сүрөттөлгөн каада салт. Эмне деген эстетикалык мааниге? Дал ошол көркөмдүктүн күчүнөн улам байыркы турмуштук көрүнүштөр өзүнүн кадыр-эсе этнографиялык алкагынан чыгып, адамдык адилеттүүлүктү, акылмандыкты даңазалаган терең философиялык жыйынтыктоолорго келет. Эпостун бийик гуманизми имандык сабагы андагы таасын тартылган аялдын сонун образынан эле сезилет. Ал гана эмес, бүгүнкү күндүн эстетикалык талабы түшүнүгү менен эле мамиле этсек, эпостогу аял анчейин ишмер, колунан көөр төгүлгөн уз гана эмес, эң олуу ал өзүнчө сын көз карашка ээ болгон индивид, инсан. Ошону менен бирге ал жоокердин тең тайлаш шериги, акылман кеңешчиси, баатырдыгынан да кең калбаган жан жолдошу. Ошол түнт заманында дүйнөлүк маданий прогресстен сырткары шартта турган элдин эпосунда аялга ушундай баа берип, аялдын акылын, ибааттын, ишмердүүлүгүн, баатырдыгын романтизациялаган көркөм чыгарма азырда таң калбай кароого мүмкүн эмес. Арине эпостун көркөмдүк структурасын, укмуштуу зерттөөлөрдүн табиятын бир чети куудул сөздөн башталып, бир чети трагизм менен аяктаган татаал стилдик курулуштардын ички
ички сырын ачып чечмелеп көрсөтүү адабиятчы, фольклорчунун жумушу. Мен бу жерде азырынча жазуучу катарында гана жалпы адабиятка түздөн-түз дешем катнашым бар болгондуктан гана Манас эпосу сөз өнөрүнүн эң бийик, эң таза үлгүлөрүнө жатам айтпай кое албайм деп айткан. Бул биздин айтып берүүнүн источнигинин башка авторунун сөзү. Жөн жөнөкөйлөштүрүп айтканда, кол жазмадан окуганда бир учурга таанышамын, таң калбай коюуга болбойт деп айтат. Ал мындай: эпосто баатырлар, чоролор, дөөлөр сүрөттөлөт. Алар минге тулпарлар сүрөттөлөт. Алардын ар биринин курал жарактары, жоокер кийими сүрөттөлөт. Эпосто ошондой эле ар түрдүү аялдар сүрөттөлөт. Алардын иштеген иши, даярдаган буюмдары, сайлан сыймаларынан тартып, сырткы кебете кешпирине чейин сүрөттөлөт. Эпосто толуп жаткан согуштук эпизоддор, баатырлардын жекеме-жеке беттешүүлөрү сүрөттөлөт. Жаратылыштын ар түрдүү курулуштарынан тартып, адамдын ички кайгы кубанычына чейин сүрөттөлөт. Мына ушунун баарын Манасчыдан угуп отуруп, же жазылып алынган кол жазмадан окуп отуруп, ар бир сүрөттө өз ордунда экенин көрүп, ар бир сүрөттөөнүн өзүнчө көркөмдүк системасы, көркөмдүк максаты бар экенин сезип, элдин көркөмдүк фантазиясынан таң калбай койбойсуңуз. Маселе бул жерде таамай так айтылган салыштыруу. Эпитетти гана эмес, кеп кылымдар бою өз ичине камтылган көп катмарлуу эпостун мазмунга адам турмушунун ар түрдүү жактарын, социалдык турмуш, сүйүү лирикалык, моралдык, этикалык маселелерин, байыркы кыргыздардын географиялык, медициналык, астрономиялык, философиялык түшүнүктөрүн бүтүндөй камтыган эпостук мазмунга бир учур жомоктон, мифтен, фантастикадан башталып, бир учур реализмге, фольклордук маанидеги келип жеткен көркөм форманын бир-бирдей жанаша өсүп, бир бүтүн гармония түзгөнүндө Манас эпосунун мазмундук жана көркөмдүк гармониясын айрыкча Манасчынын аткарып жаткан процессинде айрыкча Унутулгус Саякбай сыяктуу улуу Манасчы аткарып жатканда сезесиз. Бул учурда эпостун маселен алсак, Каныкейдин Тайторуну чапканы, Алмамбеттин Арманы сыяктуу атактуу окуялары гана эмес, ар бир сөз, ар бир ырсабы, ар бир кирада Манасчынын не бир кыймыл аракети, үнү, сырткы кубулуштары менен айкалышып, ушулардын баары бир асыл заттан жаралгансып, ажырагыс бирдикти түзөт. Мына ошондо Манасты угуп отуруп, анын не бир кооздук асылдыгына мокункан. Ошол жазуусу жок, жазуу маданиятынан
алыс шарттарда кыргыз эпосу ушундай таңкаларлык көркөмдүк жарашыкка сөздү, музыканы, театрды өзүнө бириктирген гармонияга кантип жетти экен деп ойлойсуз? Мына ушул укмуштуудай көркөмдүк гармониянын касиетинен улам эпосто сүрөттөлгөн кошой, жолой, макел дөөлөрдөн тартып манас баштаган чоролорго чейин, бакай карыядан тартып акылман каникейге чейин, Коңурбайдан тартып көз камандарга чейин белгилүү турмуштук шарттарда жашаган тирүү кезип кейипкерлердей көз алдыбыздан тартылып өтөт. Биз ал турмак кээде бул каармандар эпостук көркөм образдар экенин унутуп коюп, чынында да бир доордо бир кылымдарда реалдуу жашаган тарыхый адамдардай сезип кетебиз. Көркөм чыгарманын багынтар күчү, өлбөстүк касиети дал ушунда эмеспи? Көркөмдүктүн бийик чен өлчөмү менен караганда эле Манас, Алманбет, Чубак, Сыргак, Бакай, Коңурбай сыяктуу монументалдуу планда тартылган образдарды айтпай эле коелу. Эпизоддук каармандардын катарына кошулган азыркы адабий түшүнүктү дагы бир жолу колдонуп айтсак, Талдаймат, Кыргылчал сыяктуу персонаждардын так элестүү типологиясы жагынан эң мүнөздүү образды түзүү өтө өнүккөн. Бышып жетилген көркөм ойлоо, аң сезимине негизделерини талашсыз. Кыргыз элинин мына ушундай көркөм ойлоо, аң сезими баарынан мурда, баарынан күчтүү эпикалык жанрда, эпикалык традицияда көрүндү. Кыргыз элинин эпикалык көркөм ойлоо аң сезимин философиялык, эстетикалык, психологиялык, филологиялык, фольклордук жагынан терең жана комплекстүү изилдөө окумуштуулардын кезектеги милдети деп түшүнөм. Анткени ооз-эки чыгармачылыктагы көркөм ойлоо аң сезиминин жалпы көркөмдүк принциптери, маселен синкретизм, индивидуалдуу автордун белгисиздиги же жоктугу, ооз-эки формада өнүгүү жана башкалар. Манас эпосуна мүнөздүү болсо да, менин терең ишенимде эпос катарында бул көркөм чыгарма дүйнөлүк эпикалык практикада өтө уникалдуу көрүнүштүн катарына жатат. Бул бөтөнчөлүк баарынан мурда эпостун структуралык негизинде жаткан көркөм ойлоо, аң сезимине байланыштуу. Дал ушул кылымдардан бери өнүгүп өрчүп келаткан көркөм ойлоо аң сезиминин бай жана күчтүү традициясынын негизинде гана Сагынбай Орозбаков, Саякбай Каралаев сыяктуу индивидуалдуу көркөм сүрөткерлер негизинен Манас эпосун кесип кылгандар, өсүп чыгышкан.
Тилекке каршы ушундай улуу манасчылардын далайынын аты унутулуп, тарыхтын терең, калың катмарларында калды. Айрымдар легенда түрүндө бизге жетти. Кээ бирөөлөрү жөнүндө үстүртөн гана дарегел бар. Бирок оозунан адегенде эле ыр төгүлгөн улуу эпостун уйкаштырып чубурган негиз залкар манасчылардын болгону, манасчылардын өзүнчө бир мектеби, уламалуу салты болгону күнөмсүз иш. Мына ошол улуу салтты улагандардын бири азыр биз вариантын өзүнчө китеп түрүндө жарыялап отурган Сагынбай Орузбаков. Give you the